Ар бирине деген жан баласын амандыгын тилеп жашап келсе керек. Ал бирок тагдырдын жазмышы дегендей, ал ойлор ар дайым эле актала бербейт. Баласын дарткага улып кыйналып турганда эненин сыздаган жүрөгүн эч нерсеге салыштыруу мүмкүн эмес дей. Мына ушундай сыноону Гүлбарчын Макеева атайын башынан өткөрүп жатканын айтат. Гүлбарчын айымдын 15 жаштагы кызы Нурзана күтүүсүздөн оор дарткага болуп, күнү караңгыга чөмүлгөнүн айтат апасы. Жазында баштады, апрелдин аягында бутум деп калгандан ат башыга доктурга көрсөтсөк ишалгия дешти да. Анан биз ошо белинен бери атат, кыр жасар болчу да, белинен бери атат экен деп анан жалгалап жатып келле деди. Жалга барсак места жок болуп калды, очередь деди. Аңкы чыкты анан белди кастоправтарда жасайт эмеспи? Анан ошо бир атага барып калдык Алатоодо, анан ал белин массаж кылып, бели жакшы болуп калды, буту басылбай койду. Буту басылбай болгондон кийин рентгенге түшүрүп көрүлөчү, что-то буту басылыш керек болчу белден болсо дегенден. Чуйский больницада рентгенге бардык. Ага түштү эле сразу онкологияга консультация алгыла деди. Бул может переходной возраст болуп атканда ушундай болуп калышы мүмкүн, андай мындай деп калды ал врач. Анан бияка келсек астимилит дешти. Рентгенге бир эмеге келдик аялгачы. Астимилит деди. Анан үчүнчү детскийге жаттык. Аякта 2,5-3 айга чукул жаттык. Алар ошо жазашпай эле астимилит башкача болчу эле деп эле анан томография жиберди юрфага. Аяктан астимилит деп чыгарып берди. Анан андай врачтар ошо жасайт экен өздөрүн жанагы астимилитти жасаганда жасашса эле киргенде эле уже шекишиптир да. Бул уже онкологический болуп атат депчи. Анан кайра бияка келдик, анан бепси алгыла деди. Бепсияны тияка барып алып беришти, анан ошондон анан тиги ушундай остеосаркома деп чыкты да. Саркома бул рак оорусунун бир түрү. Тилекке каршы андан бир удоло айыгу мүмкүн эмес. Ачуу чындык эненин жүрөгүн бычак менен тилип кетүүгө барабар болгонун айтат карегине жаш толгон эне. Бул үй бүлө акчага муктаж болбогондо Нурзананын буту аман калар беле. Айтарым, тиешелүү дарылоого акча жетишпегендиктен дарт күчөй берген. Ал эми үстүбүздөгү жылдын 1-февралында дарыгерлер Нурзананын бир бутун кеспесе кызды аман сактап калуу мүмкүн эмес деп айтышкан. Биринчи айтканыбыздай эле жаман кабыл алды. Химия менен эле аяктырса болбой деп врачтардан сурагыла деп анан кайра врачтардан келдик. Химия менен эле кетирип бересиздерби? Анан уже иче болбой калды деп. Лучше өзүңүз көргөндөрүңүздөр анан уже кескенден айтпай койсок шок болот деген депчи. Анан айла жок айтып барсын, мондай мондай болуп атат деп аябай оор кабыл болду. Шайыр мүнөз Айчык Айрым Нурзана бутунан айрыган операциядан соң бир жан менен баарлашпай түнт болуп калганын айтат Гүлбарчын айым. Мурун кудай болбой ушу кызым көп сүйлөгүсү келбей, сөз сүйлөсө лыйла ушинтет да уялып эле. Баягы кудайдын буйругунан эч жака качпайт экенбиз да. Операция ийгиликтүү аяктап 15 жашар кыздын акыбалы жакшы делингени менен анын психикалык моралдык абалы дагы да оор экени турган кеп. Нурзана үчүн өмүрүнүн калган бөлүгүн төшөктө өткөрүү деген өкүмдөн коркунучтуу көрүнүш жоктой сезилет. Заманбап медицинанын жардамы менен бул көйгөйдү чечүүгө мүмкүн. Тактап айтканда чет өлкөдөн атайын протез заказ кылып Нурзананы бутуна тургуза болот. А бирок ал үчүн баягы эле аты өчкөс акча керек. Кандай десем эми колунан келишинче жардамдарын беришсе, кудайдын ыраазычылыгы үчүн жардамдарын беришсе эч эмем жок эле. Дей эле ушул дүйнө жүзүндө балдардын ооруганын такырга алабайт эле. Эгерде сиз дагы 15 жаштагы Нурзананын тагдырына кайдыгер карабай жардам берүүнү көздөсөңүз, төмөндөгү номерлер аркылуу байланышка чыксаңыз болот. 0772-13-15-92, 0705-33-49-89, 0558-33-49-89.